بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله تعالى مقتولر أيت پیغمبر محمد حبيب مصطفى صلى الله عليه وسلم وسلم صلوات ترايتب ورمات برتوغاندار أبغنكو سواغوزد باشتايوز. Бүгүн биздин сабагыбызда жумабызга атайын Бишкек шаарынын казысы, ал кишинин орун басарлары келип отурушат. Жамаатыбыз чогулуп келген учурда каз дамылга сөз беребиз. Ага чейин ошол өткөндөгү жумада аткарган иштерибиз туурасында бир аз сүйлөп, андан кийин ошол зына туурасында бир аз айтып беребиз. Негизги темабыз иншалла каз дамылабыз өзү баарыбызга баяндап берет. Өткөн жумада бир жума бою биз Россияга барып келдик. Ал жерде Новосибирск шаарында, Иркутск шаарында, андан кийин ушул Красноярск шаарында болдук. Кыргызстан мусулмандар дин башкармасынын Сибирь, Урал жана Ыраакы чыгыш аймактары боюнча өкүлү Сүйүн ажы ошол чакырып, анан барып ошол жердин муфтилери тосуп алып, бардык жерде чогуу болду. Биз Насат медиа менен чогуу бирге барып, адегенде эле Новосибирскке түшүп, андан тез эле Иркутскке бар. Ал жерде 3 күн болдук. 3 күн ниет менен бардык. 3 күн болуп, бир күн мечитке эркектер жамаат чакырдык, бир күн аялдарды чакырдык. Ошентип ал жерде жакшы болуп, муфтий Фарид чогуу болуп биз менен ошо шаардын мэриясынан келип ыраазылык билдирип, ал жерге токтогул Сатылганов сүргүндө жүргөндө жүргөн жерлер экен, ал жөнүндө ачылынган музей бар экен, анан жакында бир көчөбүздү токтогул Сатылганов атында көчө кылабыз деп ушундай деди. Анан биз аларга дагы сунуш айттык, жакшы экен, бул кыргызстандыктар эле батпай калыптыр, мечитке калгандар чогулса тар болуп калат экен, дагы бир чоң мечит берсеңер биз эч арап сарабы жок эле өзүбүз жардам беребиз деп, анан ошентип аналарга айтып, эми каз дамылга аманат тапшырсак, каз дамыла куруп берет иншалла деп ошентип келдик. Мына жерден өтө ыраазы болушту эл, ынтымак тынч жакшы, ынтымак биримдик, мастураттар жамааттан дагы, эркектер жамааттан дагы келген суроолор ошол суроолорго жараша билинип калат. Адамдардын пейили өзгөргөн, динге болгон талабы күчтүү. Ошол айтылып аткан сөздүн баарын угуп, анан биз итаатка чакырып, Сирияда болуп аткан проблемага аралашпагыл, ал мусулманга туура келбеген жорук деп, анан ынтымакка чакырып келдик. Анан соода саттык боюнча көп маселени айттык. Москвага караганда бул жерлерде таптакыр башка чөйрө болуп, ошол жерде жашаган эл башка эл болгон себептен, бир эле орус, бирок башка орус, ошол башка проблемалар аякта. Москвадагы айтылынган проблемадан бул жерде проблемалар жок. Бул жерде өздөрүнө тиешелүү майда чүйдө проблемалар бар экен. Андан кийин Иркутский деген шаардан чыгып алып туруп, эме деген шаарга бардык, Кызылжар деген, Красноярск деген барсак, ал жер өтө ынтымак экен. Ушундай ынтымак жакшы, аэропорттон баштап аксакалдар, жаштар, мурда барган, кийин баргандар чогулуп, мечит бар экен, ага бардык. Анан атайын Кыргызстандан барган мусулмандар өздөрүнчө атайын бир намазкана куруптур, ага бардык. Ал жерде бир 2 саат 3 сааттай убакыт бердик, чоң мечитине бардык. Бардык жерде алардын муфтилери коштоп, колдоп, ээрчишип чогуу отуруп жүрүштү. Ал жерде 2 күн болдук. Ал жерде ошол атайын бир ошол мамлекеттик адамдар менен таанышып, аларга белек бечкектерибизди берип, алардын белек бечкектерин алып, анан ошентип анан андан кийин Новосибирскке келдик. Новосибирскке поезд менен келдик, 15 саат жол жүрүп, ушинтип терметип, бешик терметкендей болуп 15 саатта келип калат экенсиз аяка поезд менен. Анан поезд менен келип, анан багында аткан мечитке түшсөк, жария деле көп бербедик элек, эл толо мечитте. Муфтий аксакал экен, ооруп атканына карабай келип, анан ошол жерде биздин жанагы өкүлчүлүктүн офиси бар, ага кирип, анан эл менен жолугуп бир 2 сааттай убакыт ага берип, андан кийин чыгып алып, анан кайра учуу менен эсен Кыргызстанга келип алдык. Ошол элдин талабы жакшы, бардыгынын саламдары бар,
анан эл ошол мурдагыда эмес, мурда ошол арызданып аткан, арман айтып аткан эл болсо азыр ошол багыт сурап аткан, дин сурап аткан, алымдар көбүрөөк келсе деп айтып үмүт кылып калышты. Ошол биз барган жерге ошол Сибирдин бардык аймактарынан, башка шаарлардан, Читадан дагы башка жерлерден келип, бияка барсак бияка, тияка барсак тияка, тияка барсак тияка ээрчип, жама түшүнүп угуп жүрдү. Ошон үчүн алымдар кеңешинен, муфтияттан алымдарыбыз көп-көп барыш керек экен, суранып калышты. Бул боюнча мен мына жуманын башында атайын жазып алымдар кеңешинин төрагасына, өзүбүздүн муфтийибизге кагаз жазып киргизем. Анткени ошол алымдар көп-көп барып турса, алар бизден тыйын сурабайт экен, башка сурабайт экен. Ошол адамдар келип сүйлөп берип кетсе, көңүлдөрү көтөрүлүп, ынтымак ордуна келип, анан биз баргандан кийин алардын ошол эл башчылар, журт башчылары, муфтийлери дагы көбүрөөк көңүл бөлүп калышат экен. Ошондой бир жакшы иштер болду. Баарынын саламы бар, бардыгы жакшы, өтө жакшы. Мечит толу эл, кылкылдап батпайт. Ушул дагы күн тийип атты Кудайдын буйругу менен. Анан келсеңер, жазда келсеңер, эшикке чейин төшөк салат элек да ушинтип атты. Ошол бир жерлерге 5000 адамда келип атты кадимкидей эле. 25000 адам болсо ошонун 5000 ошентип сабактарга кадимкидей урматтуу бир туугандар келип ошентип сагуу кайра кетип атты. Анан жанагыдай бир жолугушуу болгондо аксакалдарды өзүнчө, жаштарды өзүнчө, орто муунду өзүнчө, мастурат жамааттарды өзүнчө чогултуп, өздөрүнчө бөлөкчө бөлөкчө баян берип аттык. Анан чогууда баян берип аттык. Өтө бир ыраазычылык билдиришти. Анан көптөрүнө биз эми келбей эле койгула дедик Кыргызстанга. Ошокто эле көбөйө бергиле. Ошол жерге барып, ошол жерден барып 2-дөн 3-тө мастурат алгыла, көбөйгүлө, жайылгыла, жер кенен экен, аяк тартыш дагы чыкыргыла деп айттык. Ошону алар колдосун деп ойлоп атам. Анткени жакшы экен аякта. Жакшы болгон ушундай биздикинде жер тартыш эмес, кысылыш эмес. Анан ошол үммөткө кызмат кылыш керек экен. Анткени Кудай Таалам өзүнүн бир хикмати бар. Ар бир иште Кудайдын хикмати бар. Кандайча? Мисалы үчүн пайгамбарыбыз алейхиссалам пайгамбарчылык келердин астында гары Хирада жатты көрүнбөй. Ятаханнас дейт. Ятаабат 3 жылдай деп айтылат да. Ушундай бир көрүнбөйт. Хадиче энебиз тамак берет, кайрап келет, элден бөлүндү, обочолонду. Андан кийин ошол Жебирейил периште келип ошентип чык деген ачыкка чыкты, анан элге даават кылды. Алымдар айтышат, эмне үчүн ошол пайгамбарыбыз бөлүнбөй эле, бекинбей эле дароо эле бүгүн пайгамбар болдум деп даават кыла берсе болобу десе, жок, анда жакшы болбойт эле дейт. Сен кечээ эле биз менен жүрүп эле бүгүн эле чыгып сүйлөп калсаң кой, антпе дейт эле дейт. Ошон үчүн дейт элден бөлүп алып кетти дейт. Ошол сыяктуу бул кыргызстандыктарга, кыргыз элине Кудай Таалам бизге ошол пайгамбардын вазифасын жүктөдү. Ал пайгамбардын вазифасы ушундай болду. Кудай Таалам бизди Орусия менен бизди ошо 70 жыл чогуу кылды. Ошолордун тилин үйрөттү, ошолордун маданиятын үйрөттү. Керек болсо арак ичкени үйрөнүп алардын ашып түшүп өтүп кеттик. Кыздарыбыз андан бетер жылаңач болуп кетти. Айтор үйрөнбөгөн нерсебиз калбады. Ошентип 70 жыл үйрөнүп бир болгондон кийин Кудай Таалам кайрадан биз 20 жыл бөлдү. 20 жыл бөлүп ар кимибиз өзүбүз казаныбызда кайнап, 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 кайнап ошол 20 жылда Кудай Тааламдын хикмати бар экен, бизге дин келди. Кудайым дин берди. Диндин эмгеги, мээнети келди. Ошентип динди үйрөнүп, анан ошол жака чыгып, ошолорго мусулман таятканга даяр болгондо Кудайым өзүнүн парманы менен кайрадан таможня союз деп кайра кошту бизди. Азыр биз барсак бизди мурдагыдай эмес, бир тууган катары кабыл ал эмес. Аэропорттогу чет элдиктерге сатыла турган буюм бизге сатпайт экен. Силер бизденсиңер дейт, биз силерденбиз дейт. Таможный союз дейт, силерге сатпайбы бул чет элдиктерге. А биздин паспорт Кыргызстан десек деле, жок, силер биздикисиңер болбойт деп аэропортто сатпайт экен. Анткени орусиялыктар сатпайт экен, бизди сатпайт экен. Мунун өзү эмне? Мунун өзү эми ошол 60 миллион, 70 миллион үммөт, 130 миллион үммөттүн бардыгын мусулман кылуу, даават кылуу биздин мойнубуздагы парыз, важип милдет болуп калыптыр. Демек ошол жерди карап, бир уйдун көчүгүн карап олтура бербестен, ошактарга барыш керек, ошактарда жашап, ошолордон үйлөнүп, анан ошол жерден даават кылып, ошол үммөттүн бардыгына кыяматта биз жооп бере турган болобуз. Бардык шарттар бизге жаратылган. Тилдерин билет экенбиз, паспорт алган андан көп экен. Ушул динди үйрөнүп барып эле айта берсек эле Кудай Таалам иншалла жакшылык берет дагы. Ушул үммөттүн бардыгына, ошол мусулман болушуна себеп биз, ошонун бардыгынын милдети бизге жүктөлгөнү мен көз көзүм менен көрүп келдим. Ошон үчүн кетем деген кетпе дедим. Кайра ортотор ушул жерге. Ушул жерден ал 3-төн 4-төн катын алгыла көбөйгүлө, ар бир 10-дон 9-ушунда 40-50 болот. Ошентип отуруп бардыгы абат болот деп аларга таргып берип айтып келдим. Анан иншаалла силер да ошенткиле ниет кылгыла, ошол жерлердин бардыгына барып даават кылсак иншаалла Кудай Таалам бизге жеткирет экен.
Кудай таала ушундай бир шарттар түзүп берди, кыямат ар бир бизден ошо урматтуу бир туугандар сурайт. Пайгамбарыбыз алейхиссалам хадисинде келет. Эгер де силер дейт, өгүздүн көчөгүн кармап тиктеп кала турган болсоңор дейт, анда Кудай таалам силерге кордук берет дейт. Ал деген тиричилик деген сөз. Жер багам, тоок багам, уй багам, кой багам деп болуп туруп, ошол курсактын айынан жүрө бере турган болсоңор, анда корчулук берип коет дейт. Үммөттүн иззат урматы дин менен болот. Мына Түркия, Түркия деп мактанабыз, кыйын болобуз. Түркия исламга чейин аты жыты жок эле. Исламга чейин түрктөрдүн улуулугу жок эле. Алар исламды карманды улуу болду. Мына ошондо мурат өчпөй туруп келет. Түрктөр мына ушундай, Осман империя ушундай болду. Ошол сыяктуу Азирет Умар айтат, биз ким элек? Биз ислам менен улуу болдук, бийик болдук. Эгер де түшө турган болсок, биз мусулманчылык менен түшөбүз, эгер карманбай койсок деди. Ошон үчүн адамдын бактылуулугунун эң негизги шарты бул ошол дин кармануу менен, динди башкаларга жеткирүү, үйрөтүү менен болот, урматтуу бир туугандар. Ошого баардыгыбыз аракет кылышыбыз керек. Ал жакка барганда ниет туура эмес болуп, башка болуп барышы мүмкүн. Бирок биз ниетти ошол жерден туурлап барып, ошолорго дагы аракет кылалык, ошолор иманга кирип калсын десек, ырыскы ошонун арасында өзү эле келе берет. Анткени сага улуулук берсе Кудай таалам ошонун баардыгын кошуп берет. Үммөт ошого даяр турат. Мисал үчүн бир мисал. Ошака кетип атканда ошолордун самолету менен кеттик. Стюардессалар мусулман эмес, бирок мамилеси абдан жакшы. Уксаң угат. Мен узун кийим менен бардым. Могу жер чиген көйнөк, арабча көйнөк менен барсаң, бардыгы эле светотест деп айтыр, биякот деп кызматымда болот экен бардыгы. Анан кайра келатканда өзүбүздүн жанагы бир самолетко чыккан экенмин алсын бери. Кыргыз кыз, отурбайсыңар, түшпөйсүңөр деп кагып сүрүп кетти. Мен айттым, эй, мени тааныйсыңбы? Унчукпай калат. Сүйлөбө, кыйкырбас анан десем, кыйкырган жокмун дейт. Көрдүңбү? Мусулман болуп биздик ошол мусулманчылыкты жоготуп бараткандай бир таасир калтырса, тигилердик мусулман эмес, бирок ошолордо мындай истиадат, ошону кабыл алганга таяргерчилик бар экен да, ушундайсыңа да кабыл кылып турат. Аэропортко кирип атканда, башка жерге барганда, мындан 4 жыл мурун барганда, маасыңы чеч, мунуңу чеч, чапаныңы чеч дейт эле, азыр болсо жок, чечпеңиз, сизге чечкенге болбойт да, мындай өтүңүз деп баарды урмат кылып отурат. Кадимкиде сакал коюп, сүннөтмен жашап атканда толуп тура. Болгон адеп сакташ керек, адеп сакташ керек, туура багытта кетип даават кыла берсе, иншаалла баардык ордуна келе турган. Ошон үчүн ар бир кыргызстандык, бизге ушундай шарт түзүлдү, бизге ушундай эркиндик берилди, ошону туура пайдаланышыбыз керек. Туура пайдаланып туруп аракет кылсак, мына ушул үммөттүн баардыгы биздин мойнубузда карыз болуп турат, парыз болуп турат, ошону аткарганга аракет кылышыбыз керек. Чет өлкөгө чыкканда адам баласы эки нерсеге маани бериш керек. Биринчиси шахават, экинчиси шубухат. Шахават эмне? Барсаң үйлөнүп бар, же барып дароо үйлөн, аракет кыл, анткени шахват менен күнөөгө түшүп калба деген маани. Экинчиси шубухат, бул деген шубха, адамдын пикиринде бир туура эмес нерсе болуп калбасын. Сен өзүң акыйдаңа бекемде, динге бекем бол, ыйманыңа бекемде. Барганда туура эмес сүйлөп кое турган, башка десе, башка бир маалымат келип калып, өзүң кыйшайып кетпесен. Демек өзүң ошол илимиңи, билимиңи, ыйманыңы, акыйдаңа бекем деп аракет кылып түздөп алып туруп, андан кийин бар. Же баргандан кийин дагы дайым ошол аалымдарыбыз, уламалар азыр ааламда заманында баардыгы ачык болуп калган, ошолор менен байланыш күтүш керек. Көрүнгөн жерден маалымат албастан, көрүнгөн жерде бир нерсе окуп албастан, мечиттин имамдарына бар, башкага, ошол жерде айтып аттык биз, ошол муфти итаат кылгыла. Кээ бир журттар бар экен, муфтинин фатвасын укпайт экен, муфтинин коюп берген саатын эмес, башкасы зайынчат экен, андай болбойт. Кайсыл элдин жерин жер десең, ошол элдин орун ырда. Дарихим мадум тафи дарихим, ардихим мадум тафи ардихим. Кимдин жеринде болсоң ошону ыраазы кыл, кимдин үйүндө болсоң ошого жараша амал кыл. Кайсыл элдин жерин жер десең ошол элдин ырында деп ошол муфтилерге итаат кылып кетиш керек. Андан оорураак маселе болуп башка боло турган болсо, бияка телефон чала турган болсоң, башка кылсаң, аалымдарыбыз бар экен, ошол жакта окуп бүткөн, медресени бүткөн балдарыбыз, ошолор дуга турган болсо, иншаалла баардыгы ордуна келе турган маселе. Бир болбогон фыкхи маселе, башка бир фарый маселе талаш кылып, меники кыйын, сеники кыйын дебестен, адам колунан келишинче ыйманга, Кудайдын бар экендигине, бир экендигине чыкыра берсек, ошондо кыяматта иншаалла жүзүбүз жарык болот экен. Ошон үчүн ушуга аракет кылсак, иншаалла урматтуу бир туугандар, Кудай таалам баардыгыбызга иншаалла жакшылык берет. Мына ушундай кабарлар ошол жерлерден, урматтуу бир туугандар. Анан азыркы учурда чындыгында өтө бир жайылып кеткен нерсе, урматтуу бир туугандар, бул зына. Зынанын түрлөрү өтө көп болуп кетти. Анткени зына дегенде эле сөздөр никесиз байланышка,
баруу андай мындай деп түшүнсөк, жок, шарият андан дагы көбүрөк түрдө ошону кармап айтат бизге. Мисалы үчүн адамдын өзүнүн көзүнүн зынасы, андан башка жанагыдай бир көзү менен карап, рахат алып, бузук кинолорду көрүп, бузук сүрөттөрдү көргөндүн зынасы, андан сырткары ошол ливата мисалы үчүн гейлер ашып кетти, азыр мыйзам чыгарабыз деп лесбиянчылык деп атат, аялдар менен аялдар бири бирине үйлөнүп жашап аткандагысы, андан сырткары нике деп коюп, бирок сойкулукту мыйзамдаштырган бул шииттердеги бир акыйда бар, мута деген убактылуу нике дегени бар, мына ушундай зына нерселер, андан сырткары жөн эле карап олтуруп, өңүн карап олтуруп эле ыраазы болуп, ичинен кандай бир ойлор келип, ошол ойлор менен зына кылган түшүнүктөр, ошонун бардыгы азыр бизде көп болуп кетти. Көп адамдарга мусулман намаз оку десең деле аялдар менен учурашып аткан, кол берип аткан, тиктешип сүйлөшүп аткан, кыздарыбыз интернетке сүрөттөрүн коюп алып аткан, аны бемарал карап атканбыз. Ал эмес, эң чоң шермендечилик сулуулар конкурсу болот деп, кыздарды текшеребиз, сулуу кылабыз деп, ошону жылаңачтап сахнага чыгарып алып, аны бери ары бери бастырып аткан жылаңач кылып атып, энеден туума кылып алып туруп, ошонун бардыгы шарият боюнча урматтуу бир туугандарым эмне зына деп эсептелет. Аллах субханаху ва тааля Фуркан сүрөсүндө айтат: "Эузу биллахи минеш шайтанир ражим, валлазина ла йадууна маа Аллах илахан ахара, ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب." деп мына ушундай аят келет. Бул аяттын мааниси Аллах Тааладан башка эч кимге ибадат кылбагандар дейт. Ибадатты жалгыз Аллахтын өзүнө багыттагандар, Кудайдан сураганда, үмүт кылганда, истигфар айтканда, намаз окуганда жалгыз Кудайдын өзүнө ибадатын багыштагандар дейт. Буларга кимдер кирбей калат? Буларга арбактарга сыйынгандар, мазарларга сыйынгандар, Түркістанга барып келип, жанагыдай ордо ачкандар, ордого барып сыйынгандар, адамдардын арбактарына сыйынгандар, ошондой эле Индияга барсаң уйга сыйынгандар, айтор ушинтип Кудайдан башкага сыйынгандар, Кудайдан башка бир нерсеге үмүт эткендер, Сулайман тойго барып ошол жерден бала тилегендер, ошолордун бардыгы алар ажыга барып келсе деле, мусулманмын деп айтса деле, булар мусулман болбойт. Айтып атпайбы? Ла йадууна маа Аллахи илахан ахара. Кудайдан башка, Аллахтан башка бирөөгө ибадат кылбагандар дейт. Ибадаттын бардыгы жалгыз Аллах Таалага гана болот. Ла илаха иллаллах дегенде мааниси Аллах Тааладан башка ибадатка татыктуу зат жок деген маани. Ва ла яктулуна нафса аллати харрама Аллах, ошондой эле Кудай Таалам арам кылып койгон нафсты өлтүрбөгөндөр дейт. Кудай Таалам шариятында өлүм жазасы бар. Бул акыйкат. Аны жок деп аткандардын бардыгы бул динди билбегендер. Биз сыяктуу өлкөгө өлүм жазасын чыгарыш керек деп айткандардын өздөрүнүн өлкөсүндө өлүм жазасы бар. Бирок өлүм жазаны соттун өкүмү, казынын өкүмү менен гана берилиш керек. Ушундай жаза берилиптир деп сама сут кылып, ар ким барып өзү өлтүрө берсе, бул адам күнөөкөр болот. Туура, шарият боюнча өлтүрүлүш керек. Бирок ошол өлтүрүлүш керек экендигин сен өзүң чыгарып, фатва чыгарып өлтүрө бергенге сага укук берилбейт. Эгер ошентип өлтүрүп койсоң, анда сен өзүңө өлүм жазасы берилип калышы мүмкүн. Шарият өкүм берет, ошону казы, ошону сот ишке ашырып чыгарып берет, атайын өлтүрөт адам бар. Болбосун самас боло турган болсо, анда ааламдын бардыгын тополон каптап кетет. Сен өзүнчө изилдебетир өлтүрүшүң керек дейсин, бирок чындыгында эле өлтүрүүгө татыктуу эмес болуп чыгат же башка болуп чыгат. Демек шарий өкүмдү аткарууда ошол шариаттын өзүнүн тартиптерине баш ийиш керек. Илля бил хаккы, бирок акыйкат менен гана жана алгандар дейт. Эгерде ошол казы болуп буйрук чыгарса, ошол казынын кол астын иштегич болуп өлтүр деген буйрук келсе, шариаттын негизинде, соттун өзүнүн кагазынын негизинде өлтүрө турган болсо, анда буга эч кандай зыяны тийбейт. Уала язнууна, жана зына кылбагандар дейт. Мына ушул жерде үч күнөөнү катар айтат. Биринчиси ширк, Аллахтан башкага сыйынгандар, экинчиси адам өлтүрүү, үчүнчүсү зына дейт. Зынанын көпчүлүгү жеңил көрөт. Намаз окуп койсом, орозо кармап койсом бардыгы боло берет, же байрак болсо, мечит салып койсом, кичине кембагалдарга жардам берип койсом, ошол зына кылганым жакшы кете берет дегенде түшүнүп алгандар бар, жок андай эмес. Биринчиси мына ошол ширк, экинчиси адам өлтүрүү, үчүнчүсү мына ошол адамдарды зына кылгандыгы дейт. Кайсыл бир адам ушул чоң күнөөлөрдү аткарса,
Uğur cezaga giriptir bulur. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَٰلِكَ يَلْقَ أَثَامًا Kimdeki muşul çoğun künürler tıkarsa al adam cezaga giriptir bulut değil. يُدَعَفْ لَهُ الْأَذَابُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ Kıyamet gününde bu adamı azap isiptelip berilet. وَيَخْلُدْ ف۪يهِ مُحَانَ Cana uşul tozokta kor bolgun avalda kalat değil. Tozoktun içinde dahi korluk var. Korluk, korluktun içindeki korluk. Tozok atışkın özünce bir korluk. Tozok atışkın giyin ki korluk. Andan giyin dahi bir korluk. Adamlar kamağa düşüp kalat. Adilet çöt, hakikası düşüp kalışı mümkün. Bırak oşanın özü adam erkinliğin çektirip koyganlık bulur. Bırak oşağa düşkendiğin giyin dağı oşanın içinde korduk bulup kalıganı var. Uşuğa salıştır ola versen urmatı bir tuğanım bardık mesele çıkıveret. İlla men taba. Bırak kimdir bire tuğva kılıp kudaydan geçirip surat urgan bolsa anda kudayı tağlam inşallah oşal adamın günü özünü geçirse anda bardık inşallah özünün orduna gelet deyit. İmam Nesai Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam'dan rivayet kılat Selâsatun La yukallimuhumullahu yevmel kıyameti ve la yuzakkihim ve la yanzuru ileyhim ve lahum azabun alim şeyhun zanin ve melikun kezzabun ve ailun mustakbirun Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam aytat Kuday-ı Teala kıyamet gününde üç türdü adamga süylevek deyip Oşanda öyle üç türdü adamdın günahısını tazalap geçirveyt ve la yanzur ileyhim alarga ırayın merimimenen nazar salvayt deyit. Üç adam akırı caman bulut. Alar kim dese cana oşanlarga açu azap bulut deyit. Birincisi kudayım süylevayt. İkincisi bunların günahısını tazalavayt. Üçüncüsü bularga ırayın nazarımenen karavayt. Dörtüncüsü bularga açu azap bulut beret deyit. Alar kim? Şeyhun zanin. Bu, aksakal olup kalgandığına karabastan zina kılıp çürgen adam. Köçede turu alıp kızlardı karayıp, internetge bekin alıp televizyordan bir uyat kinolardı karayıp, oturdur kızlarla alıp tıyının bölüp böyle başka kılıp o şeyin deyip zinalık aksakal adam deyip. Yaştıkı dağı aram, yaştıkı dağı günü. Birok aksakaldıkı andan biter günü. Bu adam urmat sidi biliş gerek. O şeyin tu vaktul nikah alıp alda olgan, antibiyaka ketu atkan, alıp dışta atkanlar toltura. İkincisi Malikun kazzab Calgancı padişah Elge calgan aytıp Elde aldagan padişah Kudaydın azabına kalat eken Eger de al Kanda kıyınçılık bolsa da elge tuğrasını aytıp Elin muna uşunday dese El uşun uğar eken Bırak elin aslında birliğini saktap kalış için Elge tuğremes aytıp Elge calgan malumat aytıp Elde alday turgan bolsa Kudaydın azabına kalat turgan Padişah khan Muna uşunday bolot eken Üçüncüsü boy götürgen kim bakal deydi. Özü cardı deydi. Anan cardan bireyin de sen boy götürür. Başka kalan sen kıyım bulut. Sen kıyım bol ve sen kötü boy götürür. Sen dağ kan bakal boy götürür. Bay olsun kan da yolu sen. Degen mani. Makamuka hayfü akamaka Allah. Tasavvuf alımlara yetişat. Senin ordun kuday iddialam seni olturguzgan orun deydi. Sen oşol cerdesin be. Demek oşol nersek ılayıksın sen. Sen hazır başkaçasın götürü albaysın. Sen mındaysın be. Demek oşol ılayıksın andan başkasını götürü albaysın. Sen hazır kembe kalsın be. Demek baylı götürü albaysın. Sen baysın be. Hazır kembe kalçılık götürü albaysın. Oşol üçün kudaydın kılgan hikmatına karşılık süylemeş gerek. Hareket kılıp oşol nersenin bardığına tuğra mamile kılış gerek. Kembe kalıp olup boy götürü oturgan bolsun. Sen kudaydın karına kalasın degen mani. Kebir adamlar var, onlarga çoğun vazife versen işteydi. Özü koluna boktele gelmeydi, kem bakal. Aga kişinerek cümüş beret durgan olsun, bargısı iştegisi gelmeydi. Ben şunu işte kılan bu deydi. Ben şunlarga söyleyeyim mi? Çok anda yemez. Antip kibir ol bu, boy götürü versen. Koluna, ben kebir adamlar da bilem. Çoğun iş istep çürgün, minister olup çürgün. Ay düşüp kalgandan çok kişinerek iş bulup, iş düşaka dese, ayaka bargısı gelmeyi boy götürgün deri var. Emniye boy götürüyorsun, çoğant besen, hareket kıl. Elimizde bekar catkança bekar işte degen söz al bekarinden aytılıp kalgan emes. İmam Ahmet'in rivayetinde Peygamber aleyhisselam aytat La tezalu ümmeti bi hayrin mutemasikun amruha ma lem yazhar fihim veladu zina. İmam Ahmet bin Hanbel, İmam Ahl-i Sunnan rivayetinde Peygamber aleyhisselam aytat, menin ümmetim cakşılıktan alıstavayt deyit. Ümmet cakşılıkın üstünde buluveret,
Mutamasikun amruha özün özü kocayım borup, ümmetim özün özü başkarıp duruveret deyip, Allah'ın arasında veladü zina çıkmayınca deyip. Veladü zina, zinadan bala törülüp çıkkan bolsa, oşonda bizdin başımızdan kut dayat eken. Oşonda biz özümüz özümüz iyilik kılalmasından başka bir ölür iyilik kılar eken, urmattı bir tuğganım. Ümmetin başındaki cakşılık, kantip oğun olavuz, kantip cakşı olavuz desek, biz oyla boğun gütbegön cerden, veladü zina bizden çıkmaş gerek eken. Demek zinaga yol koymuş gerek. Kızlarımızdı 30'a çıkan kaçayın, ergeti gizbe cüre örvesten tezirek güyüge veriş gerek. Baldardı kolok tutup oyda kaltırtmasan alardı tezirek üylüş gerek. Sünnet işe aşırış gerek. Buna oşalı vakta ümmetin kutu özünde olatıken, ümmet buna oşalı vakta urmatlı bir tuğandar, özünün ümmetçülük urmatın kadır varkın saktap kalar eken. Kuday Teala barımızga cakşılık versin. Azır bu cerde bizden ustazımız, biz dokutkan, men can gelgen dokutkan, tanga tanıtkan ustazımız Sadırdin Damlı Oltırat, bu kişi kim? Bu kişi Abu Sattar Dambılda degen ustazımız bolgon, alım bolgon, anday alımdı görelek biz, dağı görüşümüzdü kuday bilet. Öy, sülüşme gire verle, sülüşme öyle. Genen oturgula. Genen dem de ciyili oturgula, adamlar batsın. Çiğli oturgula, cahili olmalı. Anan oşol Abdüstar Damlavuz'un inisi olur bu kişi. Ulu adam, ulu insan, alım, Azır Bişkek şehrinin kazısı, ustazımız, bağrımızdaki bu kişi gelip oturat, bu kişinin canında buna bir yakta muhtar bek degen bek akeviz gelip oturat, bu kişi Kırgızistan'dan kayakka var bir davatçı görüyor öyle, Kırgızistan desen öyle muhtar da vaytkan şu kişi. Bu adam oşol göpten beri biz tanışpız, yakında öyle buna dinge kızmat kılıp şuradan gelet at, duasını alalım inşallah. Bu kişinin faziletleri öte göp bir öğüsü, şu benim kitaplarım göp cönöttüm, bir cölü şu bir carın tonu cönöttüm de özü kötörüp taş samolotka salgan adam, buna uşul adam, uşul muhtar akeviz gelip oturat. Adamlar ko adamlar Müslüman bolot, bırak özüyle Müslüman bolot da. Bu adam şunday Müslüman bolgon, aka, ükka, aga, inni, bir tuğa, nece, karındaş, bardığı Müslüman kılıp, bardığı namaz kan kılgan adam. Bir adamdan namaz okuyut, 10 yıl namaz okuyut, özüyle namaz okuyut, canındaki ayal namaz okuyandı bilveyt. Bir adamlar cumaga varat, 100 yıl cumaga varat, balas namaz okuyandı bilveyt. A bunu kup bardığı. Takır tilge alıp ağana, Mekke'ye parti çitap koy, 3 gün yeme, 3 ay çitap koy, oşol cerden Müslüman kılıp, kayrap gel, aytır, bardığın hazır Müslüman kılıp, bardığı dinci yolunda kızmatta mına oşol. Muhtar ekeviz, bir yed Asan Hacıvız oturat, Asan Hacıvız da kuluk adam, bu adam oşol, kaziyat, Bişkek kaziyatında, Sadır Damla Nököten orun basarları, bu adam azan aytkanda, oruz kızlar Müslüman bolup ketken. Şunday uçurup olgon. Azan aytkan da Müslüman bolup ketip, biz İştetilek Üniversitede kelsek, şunday bir ocak şazan aytatken, uşunu uşutu Müslüman boldum degen uşul adam. Anan bir aktamda karekeviz turat, inşallah karekeviz etekende Kur'an okup bizge cakşı deme gülüp eret, karekeviz uluğu adam gök konkurslara katışıp gelgen, andan başka uluklarının bari köp, böyle uluklarının bari ayta versem, vakit bitip kovas, nemi sözdü. Buna Sadırdin Damlavuz'a bereviz, Damlavuz inşallah süylüp, andan giyin inşallah aytip deyip, Anan tabarruk kılıp cumağı ötüp inşallah bardığın öz inşallah bizge öpür et. Subhaneke la ilme lana illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrahli sadri ve yassirli amri ve ahlul uqdatan min lisani yefkahu kavli emma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Birinciden hakiki maktav cana alkış, dünya cüzdeki padişalarda padişa kılıp, padişaların üstüden ökünü cürgüzgün, Allah Rabbul İzzet için maktav cana alkışlar olsun. Bizim akırınlı peygamber, bardık peygamberlik eşiğini capkan, cesirdin avalını surağan, cetimdin başını sılağan, bardık dünyaya imandı, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah kelimesini, birimdik, ıntımak, dostluk celegini, büttük insaniyatı cahiliyattan, ilimge, karanlılıktan, nurga çıkırgan bizdin peygamberga Allah'ın rahmet, cana salamı olsun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, özünün hadisinde aytıp ketti, Hayrul kuruni karni, thummellezine yalunahum, ثُمَّ الَّذ۪ينَ يَلُونَهُمْ En bir kılımdardın, doğurdun, cakşı kılım,
жакшы доор, менин кылым, менин доорум, менин заманым. Андан кийин сахабалардын доору деди. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам: "Алейкум би суннати ва суннати хулафаи рашидин аль-махдиин лам тазиллу абадан ва лам тузиллу абадан." Менин сүннөтүмдү, андан кийин халифаи рашидиндердин сүннөтүнү бекем кармасыңар, буйурса эч качан адашпайсыңар, башка бирөөлөрдү дагы адаштырбайсыңар деди пайгамбарыбыз. Бүгүнкү күндө дин душмандары, исламды көрө албаган адамдар, аалымдарды көрө албаган адамдар, ислам дини, мусурмандар, терроризм, экстремизм, радикализм деп уран көтөрдүлөр. Ислам диниде, мусурманда эч кандай терроризм, экстремизмдин жыты дагы жок. Мусурман адам "Ман салим ал муслимуна мин лисанихи ва ядихи." Пайгамбарыбыз айтты, эң жакшы мусурман, калган мусурмандар бул адамдын тилиден жана бул адамдын колудан саламат тапсалар деди. Максат биринчи тилди келтирип пайгамбарыбыз хадисте. Эмне үчүн? Тил ушул жерде туруп Москвадагы бир мусурмандын көңүлүн оорутат, ал адамды гыйбат кылып. Тил чакымчылык. Тил менен каззап, жалган сүйлөйт инсан. Ошол үчүн хадисте биринчи тилди келтирди. Эң жакшы мусурман, калган мусурмандар бул адамдын колуда тилиден жана колудан саламатта калган адамдар деди. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам: "Алейкум би таква." Силер өзүңөргө таквалыкты лазым туткула. Сахабалар айтты: "Я Расулулла, şu такваны бир жакшы чечмеле берсеңиз." Пайгамбарыбыз айтты: "Ат таква ай яхфаза лисанаху минал кизби вал гыйбати ван намамати." Таква адам ал тилини жалгандан сактайт. "Ал каззабу ла уммати." Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтты: "Жалган сүйлөгөн менин үммөтүм эмес." Бир адам şu эки күндүк дүйнөдө бирөөлөрдү алдап, турмуштун айынан жалган сүйлөсө, такай жалган сүйлөсө, Аллах Роббул Иззат буйурат экен периштелерге, бул адамдын амал китебиге каззап деп жазып койгонуң, жалганчы деп жазып койгонуң деп. Кыямат күндө амал китеби таралганда, биринчи эле бетини, сахифаны ачканда "ал каззап" деп жазылып турат, урматтуу жамаат. Алла көрсөтмөсүн. Экинчиси, гыйбаттан тилди сактаган адам бул адам таква деп айтып атат. Үчүнчүсү чакымчылык. Бир жамааттын сөзүн экинчи жамаатка, бир айылдын сөзүн экинчи айылга, бир мамлекеттин сөзүн экинчи мамлекетке ташыбаган адам. "Аннамаму ла ядхулул жанната." Чакымчы адам эч качан бейишке кирбейт деди пайгамбарыбыз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам дин пайгамбарлык келбестен алдын караңгылык доорда, зомбулук доорда Аус менен Хазраж деген уруу бар эле арабтарда. Үч кылым бири бири менен согушту булар. Ошол доорда дагы падышалар бар эле, ошол доорда дагы бектер бар эле, ошол доорда дагы байлар, акылдуу адамдар бар эле. Бирок үч кылым булардын согушуну эч ким токтото алган жок, бирок ислам дини келип токтотту. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам динди алып келгенде бардык чачылып кеткен, душмандык кылган бардык уруулардын башына бир гана дин бириктирди, урматтуу жамаат. Аалымдар айтат, бир адам гүлзарга кирип, гүлзардын жыпар жытыны жыттай албаса, ал өзүнүн кемчилик ниспатыны өзүгө берсин дейт, бакка бербесин дейт. Ал өз кемчилик жытты билбейби? Исламдын кадыр баркыны, исламдын тазалыгыны билбейби? Ал кемчиликти өзүгө койсун. Бир мусурмандын кемчилигини көрүп, жалпы ислам ушул экен деп жалпы мусурмандарга нисбат бербеш керек. Аалымдар айтат, ислам дини бир чоң автомагистрал жол дейт. Шофёр өзү ичип алып же катуу айдап барып жолдон чыгып аварияга учураса, жолдон айып эмес да ал. Ал кемчиликти кимге бериш керек? Инсан шофёрго бериш керек. Ошол эле сыяктуу ислам дини ошондой кыяматка чейин эң туура, эң таза дин, урматтуу жамаат. Бир даавачынын кемчилигини көрүп, кийим жагыдан, илим жагыдан, пам парасат жагыдан, кулк мүнөз жагыдан
Davattın zatı uşulken deveş gerek hürmatlı cemaat. Adam atadan bizim paygambarga şeyin kançalagan paygambar kelse bardığı elde la ilaha illallah Muhammedur Resulullah kelmesige davat kılıp bergendir. İslam dini eş kaçan terörizm, ekstremizm, radikalizm, fundamentalizmge buyurvay. İslam dini bir adamdı öltürüş narakta tursun, korkutuşka ruhsat berbey. Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem'nin doğrunda bir sahaba bir sahabanı cönle tamaşa kılıp kiygen but kiyimini caşırıp koydu. Al ikinci sahaba alanda hayakta kemen but kiyim deyip korkup aldı. Ana men tamaşa kıldım deyip apçığı verdi but kiyimini. Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem başı sahabanı körüp eğer uşul avalında sen ölgönünde men sana cenaze oku etilem dedi. Al öltürün arı tursun hürmatlı cemaat. Bir adamdı korkutuğa İslam ruhsat berbeyt. Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem Ya ma'şara al-Kurayş mal farku beynel arabi vel acam beynel asvadi vel abiyaz illa bi takvallah. O Kurayş cemaatı silerdin aranarda eşkanday ayrıma yok. Arap menen acamdın ortasında ak menen karanın ortasında illa bi takvallah. Kim kudaydan kövürek korsa bu Allah'ın aldığında en bir urmattu, en bir silu dedi Peygamberimiz. Alimler aytat, ötte bir sulu, kelibeti kelişken, ötte barca oğudan kemçiliği yok. Birok Allah'ını tanıvayt, nafsın kulu olup yaşayt, bir kap kara negir dalaylık, ötte kunik, birok kudaydan korkup, Allah'ın hükümünü yaşayt, bu adam Allah'ın aldığında derecesi büyük dedi urmattu cemaat. İslam dini bağırdık, çaçılıp ketken, bölünüp ketken ümmetti birimdikke çakırgan din. İslam din, tazalıktın dini. İslam din, ilimdin dini hürmetli cemaat. Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem sil men kata'ak va'fu ammen zanemek va'ati men haremek ve ahsin men asa'a ilayk. Sen silay rahim kılıp seni tuğandıktan dostluktan bölüp salgan adamlarga silah-ı rahim kılıp kattaş alar minen mamile kıl dedi. Peygamberimizin birinci osiyatı. İkincisi sana zökürlü kılıp sana zulüm kılgan adamlarga sen alardın zulümünü keçip koygunun. Üçüncüsü bir doğurda siz surap geldiniz de anlaldığa bir muhtaç olup kaldım bir deke verip koyunuz de sizi kurulay kaytargan. Emi sizge surap gelse al künde oyla ostan Allah'ın hükümü peygamberin sünneti de berginin. Sana cemendik kılgandardı, cakşılık minen kaytargının deyip Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisi. Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem kulku münöz üçge bölünet dedi. Kulkul hasan bu Hazreti Musa'a veriptir. Cakşılıktı cakşılık minen kaytarat. Cemendikti cemendik minen kaytarat. İkincisi kulku kerim bu İsa peygamberi veriptir. Cakşılıktı cakşılık minen kaytarat. Cemendikti dağın cakşılık men kaytarat. Andan ki hulkul azim en bir çokuğa cetken hulk bu peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e berilgen cemendikti dağın cakşılık men kaytarat. Cakşılıkta aşırıp cakşılık men kaytarat. Aş menen taş menen urgandı aş menen urgunun dep Kırgız'da cakşı bir söz var. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem iman menen ibadat menen namaz menen jetpegen derecege Allah Rabbul İzzat kulku münöz menen jetkizet degen. Allah Rabbul İzzat Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem'nin kulku münözünü kıyamatka çeyin bul oturgan ümmetlerge maktap koygon. İnneke le ala hulikin azim senin kulku münözün ötte büyük. Ayşe Nevzi'den kelip sırağın iken Peygamberin kulku münözü kanday degen de mislul Kur'an. Kur'an kanday olsa Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin münözü dağın oşunday. Bana bizde dağın hürmatlı cemaat kebir adamlar da itat koydun ozdan çöp alıbağan adam var da itta. Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem şul sözge layık hadis aytken ennâsü ma'adin ke ma'adini zahabi vel fizzati kebir adamlar altınga ten adamlar var. Kebir adamlar kümüşge ten adamlar var. Andan barıp musurga ten adamlar olup kalat dedi. Adamların içinde kebir adamları görüyoruz maşallah. Ötte kulku münözü cakşı.
Бирок ал адамдардын илими дагы жок. Мындай бир дааватка чыгып же бир таалим берип, бирок туулгандан кайфама якунул мурабби, якунул мурабба. Тарбия кылуучу адам кандай болсо, тарбия кылынган адам дагы ошондой болот. Бул адамдын ата-энеси жакшы тарбияда болгон, жакшы тарбия кылган. Ташкентте Мухаммад Юсуф, Мухаммад Садык Средна Азиянын муфтусу болуп турган, дүйнөгө баш көрүнгөн мисли Чувагажы Дамнадай. Бул кишиге бир адам келген экен, таксыр, мен şu баламдын атыны Мухаммад Садык койсом, şuга бир дуа берсеңиз сиздин атыңызды. Макул деп анан Мухаммад Садык Мухаммад Юсуф дуа берген экен. Бирок тагдырдын такасасы бул бала жакшы болбоду дейт. Чоңойгондо арак ичип, кубар ойноп, анан 23-24 жашында атасы кайрап келди дейт Мухаммад Садык Мухаммад Юсуф. Алла рахмат кылсын, эми өтүп кетти ал киши. Анан айтып бир таксыр, таанысы бул баламды деген экен, ооба тааныйм дептир. Бирок тилекке каршы сиздей жакшы ниет кылдым эле, ушул Мухаммад Садык Мухаммад Юсуфтай аалым болсо, жалпы үммөткө пайдасы тийсе, бирок андай болбой калды. Хикмат эмне деген экен? Мендей болуш үчүн Мухаммад Садык Мухаммад Юсуфтун ата энесидей түндөрү туруп тахаджудда дуа кылыш керек. Ушул балаңыз үчүн бир жолу фарз намазынын артынан же эки ракет тахаджуд намаз окуп дуа кылдыңызбы деген экен, көздөн жаш чыгарып ыйлай берген экен. Ошол үчүн баланын илим алышлыгына, кулку мүнөз болушлугуна ата эне чоң себеп. Ата эне баласыга дуа кылса Аллах Роббул Иззат кайтарбайт анын дубасын дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам өзүнүн хадисинде айтып кетти: "Афшу салама байнакум. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату" деген саламды таанысызбы, тааныбайсызбы жалпы элге таратыңыздар. Экинчиси итаму таам, жалпы элге курсак ачкан адамдарга, тамакка муктаж болгон адамдарга тамак бериңиздер. Үчүнчүсү тиебул калам, сүйлөгөндө жакшы бир аяттан, хадистан, хикматтуу сөздөрдү, адамдардын көңүлүн көтөрүп турган сөздөрдү сүйлөгүлө. Афзалул аамал индаллаху идхалу сурури алан нас. Эң бир амалдардын жакшысы Аллах Роббул Иззаттын алдында жүрөктү курсан кыла турган сөздөр деди. Бир адам ооруп калган, машалла барып туруп көңүлүн алып, ла баса тухур, иншаалла жакшы болуп калас, Аллах сизге шифа берет, тез арада сакаяс деп анын көңүлүнө көтөрүш. Урматтуу жамаат, Аллах таалам баардыгыбызга иман хидаят насип кылган болсун. Чыгыштан батышка чейин үмөттүн иман хидаятына баардыгыбызды Аллах таалам себепчи кылсын. Баардыгыбыз бүгүнкү күндө илимге, таалимге, Куран тажвидке аракет кылайлы. Урматтуу жамаат, компартиянын доорунда үзүр айттык, ал доорда молдолорду куугундук кылды, аалымдар ожурада окуду, кыйналып бүгүнкү күндө демократия, баардык мечиттердин эшиги ачык машалла. Аллах Роббул Иззат мына Чувак дамна сыяктуу көптөгөн көптөгөн дамналар бар, Кыргызстан мамлекетиге шуларды чырак кылып берди. Булар дагы бүгүнкү күндө аманат иншалла. Кандай пайгамбарлар дүйнөгө аманат болуп келгендей, сахабалар аманат болуп келди. Баардыгы динди, ислам дин кандай Алладан түшсө, ошол пак сактап, бурмалабай, дак түшүрбөй кийинги муун кийинге муунга өткөзүп берди. Бүгүнкү күндө дин биздин колубузда, биз дагы динге кыянат кылбай кийинги муун кийинки урпактарга жакшылап өткөзүп берели. Урматтуу жамаат, бүгүнкү күндө жалпы мечиттердин эшиги ачык, аалымдар кучактарын ачып турат, келгиле сабак алгыла, таалим, Куран, тажвид. Хайрукум ман тааллямал Куран ва аллама, эң силердин жакшыраңар Куранды таалим алып, андан кийин башка бирөөлөргө таалим бериш. Урматтуу жамаат, даярбызбы? Аллахумма хдина фиман хадайт ва афина фиман афайт ва таваллана фиман таваллайт ва барик лана фима аатайт ва кина шарра ма кадайт иннака тақзи ва ла юқза алайк иннака ла тузиллу ман валайт табаракта ва таалайта я зал джалали вал икрам. Thank you.